Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр. Аламүдүн районунан тай бар, туугандар. Жерде тай, азыр маалыматын алабыз. Кочкор тумшук экен жаныбар. Жаныбар. Карагыла, башы күчтүү экен жаныбардынчы. Этет да. Жетелечи. Тарака жетелечи. Чү. И. Мукашке, бул тай боюнча айтыңчы, эмне болгон тай? Тайдын жашы 1 жашар тай. Атасы, энеси Россиядан келген. Бирок кандай порода экенин точно маалыматым жок. Породасына маалыматыңыз жок. Тай биякта туулган. Но кичине полчаш аралашмасы бар деп айткан да. Тай азыр арык экен, а бирок. Тай арыгыраак, эти арыгыраак. Баштары жакшы экен жаныбардын. Футболдор. Бастырчы, мына узундуктары жакшы экен, э. И давай, давай, давай. Тай жеңил тай. Эти арык экен азыр. Арка жактары, аркаңкы эки бутак экен, э? Ооба. Кичине качкасы бар. Тай Бишкекте, туугандар. Аны айтып өттүк. Муну, Мукашкен, баасын кандай дейбиз? Баасын айтың эми. Баасын 185 000, кичине кеми болот. 185 миң кеми бар. Бою канча бар? Бою 1,45 өйдө го дейм. Примерно. Бери бастырчы, алды жактарын көрүп коелу. Мынакей. Сөөктөрү, мүчө башы жакшы экен. Тайдын эти жок экен болгону, арык. 1,45 экен бою. Жеңил тай экен, э? Жеңил тай, ооба. Болгон эти арыгыраак болуп турат да.